Мынакей, ушул үйдүн тургуну менин жанымда. Азыр тереңирээк маалымат алып алсак. Мен бул үйгө көчүп келгениме квартира 4 ай болду. Байке, мен бияктамын. Ой, биякта 4 ай болду. Анан ошо жаңы көчүп келгенде кошуналар айтышкан, бул үйдүн ээси бар деп. Мен ишенген эмесмин. Анан бирок акыркы убактарда ошо жатсам эле түн ичинде келет да, келет, мына үндөр угулат, кухняга кирет, бүт продукттун баарын жеп салат, эчтеке калтырбайт, даже мага бир кусок да калтырбайт. Анан А сиз өзүңүз үйдүн ээсин көрдүңүз беле? Көргөм, үйдүн ээсин көргөм. Коркунучтуу. Бир жолу ичинде кечинде чыксам, караңгыда көрүп калып, үнсүз калган. Сен көрбөй эле кой, сен али жашсың, ага. А сиз канчадасыз? Мен өзү 15теги болчумун, көрөрү менен резко 26га чыгып калдым. Угасыңбы? Келатат, келатат. Мына, мына эшикти ачып атат. Эй! Э, квартплатанын акчасын бербейсиңби? 4 айдан бери бербейсиң, э. Постоянно кезер өлүмүш болобу, бушта жата бересиң, э. Дагы сага бир жума убакыт берем, шашпа сени, э. Ушул үйдүн ээси. Сен да корккон жоксуңбу? Карачы, кебетесин. Бүт баарын жеп салат, мени да жеп салат бул аз күндө. Тойбойт бул, тойбойт. Урматтуу туугандар, мынакей, «Эмне жаңылык» программасында ушундай да кызыктуу окуялар боло берет экен. «Эмне жаңылык», Бектур Усенов, Бишкек шаары. Мейлиңиз, анда мен кеттим. Ушул эле турбайбы, үйдүн ээси менен жатам, коркуп жүрсө. Кетпе, кетпе, калтырба.